Ковра. Два ковра. Тренировочный зал. Дзюдого. Два ковра, борьба, дзюдо бирдей болот да. Ысык Көл облусунун Кара Ой айылында эл аралык деңгээлдеги олимпиадалык спорт комплекси курулат. Кечээ, 4-май күнү, Кыргыз футбол биримдигинин президенти Камчыбек Ташиев жеринен таанышкан. Анда көп тармактуу спорт комплекстин курулушу жана өнүктүрүү пландары талкууланды. Эл ээн эркин, өзүнүн баягы сонун болуп жашап жүрүш керек да. Жаңы спорт комплекс өлкөдө алгач ирет эл аралык жана заманбап талаптарга жооп берген олимпиадалык борбор болот. Жыйын учурунда аймакты кеңейтүүдөн сырткары ошол жерде 10 000 кишилик стадион куруу жана жөө күлүктөр үчүн өзүнчө чуркоо жолдорун куруу сунуштары каралды. Долбоор спорттун негизги олимпиадалык жана популярдуу түрлөрүн камтыйт. Может, мына гана кыласыңар, может, мына гана кыласыңар. Беговой деген өзүнчө бир канча беговой, канча узун, канча болуш керек? 2 километр болуш керек. Комплекс аймагында шаарча, медициналык зона, эс алуу аянты, жайкы лагерь, парктар жана кафе курулат. Спорттук борбор улуттук курама командалардын даярдыгын жакшыртып, Кыргызстанда эл аралык деңгээлдеги турнирлерди өткөрүүгө шарт түзөт. Олимпиадалык спорт комплекстин курулушу мамлекеттик казынанын колдоосу менен ишке ашып, ал ушул жылы башталат. Мамлекет үчүн эмнеге чечпейт экенбиз? Чечебиз. Аларга жер деле жашап атат. Могу жерге бул ФИФА кылгандан кийин Асель Сыдыкова, Регион телеканалы. Баасы Ооба. Баасы да көтөрүлөт. Мына ушунча спортивный комплекс курулгандан кийин.